Достор, бизге келип түшкөн суроолордо көбүнчө катталуучулар матрица деген эмне, менин матрицам кандай, анан матрица кандай болгондо мен ийгиликтүү болом деген сыяктуу суроолорду көп беришет. Эми мынтип алып келгенде матрица деген сөз бул сүтса илиминде биздин туулган датабыздагы жалпы 8 сандын ар бирин санап чыксак болот. Мисалы үчүн менин датам 4 октябрь 1970 жыл болсо, демек ошол матрицадагы менин эң күчтүү сандарым, значит 1, 4, анан дагы 1, да 1ден 2 болуп атат, 9, анан 7 деген сандар болуп атат. Демек менде 1ден 2 бар, 4дөн 1 бар, 7ден 1 бар, 9дан 1 бар. Көрдүңүздөрбү? Демек менде ушул сандар менин эң күчтүү жактарым деп саналат. Ал эми менде жок цифралар, мисалы үчүн менде 2 деген цифра жок, 3 жок, 5 жок, 6 жок, 8 жок. 5 цифра жок экен менде, көрдүңүздөрбү? Матрицада 5 цифра жок, ушул 5 цифра тең менин эмне дейт? Алсыз жактарым болуп саналат экен. Эми ушунда түшүнүктүү карап көрүңүздөр. Алсыз жактарым дегенде эмне болуш керек? Демек менде ушул цифралар жок экен, мен ушул жактан таптакыр эле алсыз экен, мен эчтеке кыла албайт экенмин дегендик эмес. Демек ошол биздеги жок цифраларды биз мындай өздөштүрүп алсак болот экен. Аракет кылып ошону пайда кылганга аракет кылсак болот экен да. Чубак ажы жакшы бир айткан кеби эсиме түшүп кетет да, мынтип айтат го. Мен энем ушундай кылып төрөп койсом эмне кылайын? Мен ушундай болуп калсам эмне кылайын деп эле өзгөрбөй эле ошол бойдон жатып алыш керек эмес да дейт го. Ооба. Адам болгондон кийин эми биз бул жашоого келгенден кийин өзгөрүшүбүз керек. Дайыма өзгөрүп, өнүгүп, окуп, үйрөнүп, өйдөлөп турушубуз керек. Ага биз милдеттүүбүз. Ошондуктан жанагы жок цифраларды биз со временем мындай аракет кылсак, өзүнөн өзү пайда болот. Жөн эле жата берсек пайда болбойт да. Тирүүлүктө өсүмдүктөр дагы, адам заты дагы, жаныбарлар дагы тирүү жан деп коебуз, Баары тең эле тирүү жан. Өсүмдүк деле өсөт, өлөт. Жаныбарлар деле өсөт, төрөлөт, өсөт, өнөт. Алар деле тамак жейт, анан өлөт деген нерсе бар, И адамдар деле ошондой төрөлөт, өсүп өнөт, тамак жейт, бирок өлөт, Бирок ошол адам затынын жаныбарлардан, өсүмдүктөн бир эле айырмачылыгы бар экен. Бир эле айырмачылыгы. Бул кандай дебейсиздерби? Бул деген мисалы үчүн кой болсо, кой бойдон туулду, бирок кой бойдон өлөт. Адам гана адам болуп төрөлөт, бирок ал адам бул ааламды өзгөртө алат. Өзү гениалдуу боло алат, өзү даанышман, кемел адам боло алат. Эгерде өзү кээ бир адамдар бар да, мисалы үчүн даже жашоодо бир физический жактан бир мүчөсү кем болуп калышы мүмкүн, Бирок ошондой болгон күндө дагы ал адам ийгиликтерди жарата алат, өзүнүн бир башка чыгармачылык жактарын көрсөтө алат. Азыр ушундай сонун бир заман болуп атпайбы? Адамдар интернет аркылуу эле онлайн форматында отуруп алып эле, мисалы үчүн инвалид балдар бар. Өздөрү коляскада отурат, бирок башы иштеп атат да, мээси иштейт, колдору иштейт. Компьютерде отуруп алып, тиги Америка менен чогуу байланышып алып иштерди кылып атат, Операторлук жумуштарды кылып атат. Демек, адам гана бул жашоону өзгөртө алат экен. Ааламды өзгөртө алат экен. Жаратылышты өзгөртө алат экен. Дүйнөнүн деңиздин тереңине чейин, океандын тереңине чейин изилдеп атат. Космостун канча жеген жер деңгээлдерине чейин изилдеп аткан, бул жалгыз гана адам баласынын колунан келет. Демек, бардык эле тирүү жандар дүйнөнү өзгөртө албайт экен. Ошолордун эң эле уникалдуусу бул адам заты экен. Кантип өзгөртүп атат десек, демек ушул биздин матрицабыздагы эле сандарыбыз, менин күчтүү жагым жок, анан мен алсызмын деп отурбастан, демек күчтүү жактарын андан бешбетер өөркүндөтүп атат, алсыз жактарын пайда кылып атат. Муну кантип пайда кылабыз дегениңизде, мисалы үчүн менин 5 жылым, 5 деген цифрам жок болсо, мен анда 5 жылы ошол 5 деген цифраны нарабатывать эткенге аракет кылат экенмин. То есть 5 жылы менде кандай мүнөздөр пайда болот?
Бешинчи жылы 5 деген цифранын өзү мындай коммуникация, эл менен баарлашуу, аралашуу, саякатка чыгуу, же болбосо масштабка чыгуу деген нерсе да 5 деген сандын өзү. Демек, мен 5 жылы ошондой энергиялар иштеп баштаган маалда, демек мен 5 жылы мурда 1-2 адам менен гана сүйлөшө алсам, анда 10-20 адам менен сүйлөшүп, тааныбаган адамдар менен сүйлөшүп, транспортто кетип баратамбы, остановкада отурамбы, жөн эле көчөдө кетип баратамбы, же поликлиникада бир очередте отурамбы, любой жерде мен любой адам менен тандабастан, бул адам мага жагат, бул жакпайт дебестен, бардыгы менен подряд сүйлөшүп кете алам. Демек, ошентип мен 5 деген цифраны эмне кылам? Пайда кылып баштайт экенмин. Эгерде 4 деген цифраңыз жок болсо, 4 деген цифра бул 4 деген бул билим деген сөз. Демек, бул 4 деген цифраңыз жок болсо, ошол билимдерди сатып алуу дейт. Аны качан пайда кылсак болот? Сиздин 4-үнчү жылыңыз болгондо, кадимкидей ошол өзүңүздагы билим алгыңыз келип, изденип, мен киммин, мен үчүн ушундай болуп атам деген суроолор пайда болуп калат. Ошондо сиз 4-үнчү жылыңыз болгондо билимдерди сатып алып, ошону окуп, изилдеп, маңызына чыксаңыз, 4 деген цифраны нарабатывать эте аласыз. Андан башка дагы 4 деген цифраны максат коюу деп коет. 4 деген цифрасы матрицасында жоктор максат кое албайт. Өздөрү максат кое албайт, башка бирөөнүн максатына иштеп беришет деп коет да. Ошондуктан 4 деген цифраңыз жок болсо, 4 санасаны 4төр менен көбүрөөк жүрсөңүз болот. Ошолордун жанында жүрсөңүз, кадимкидей максат койгонду үйрөнөсүз. Анан кийин мынакей, мисалы үчүн 2 деген цифрам жок деп айтып атам менде. 2 деген бул цифра эмне деп айтабыз? Социал илимде 2 деген сан бул түшүнүү дегенди билдирет. Демек, мен башка адамды түшүнүш үчүн, ушул ситуацияны түшүнүш үчүн, тереңден казып билиш үчүн 2 деген адамдарга окшошушум керек болуп атат, А мен окшошо албайм да, мен 4мүн, Демек, мен кантип пайда кылам? Ошондой эле мынакей 2-нчи жылым келгенде, же болбосо 2-нчи айым болгондо, мен ошол кадимкидей экилердин мүнөздөрү мага пайда болуп баштайт. Экилердей эканчылык пайда болушу мүмкүн эгер мен минуста болсом, экилердей таарынчак болушу мүмкүн, депрессияга түшүп кетиши мүмкүн эгер минуста болсом. А мен плюста болсом, экилердей башка адамды түшүнгү, же болбосо ошол ситуацияны түшүнүү, же болбосо ошол болуп жаткан бир кандайдыр бир операция жүргүзүп аткан болсок, ошону тереңдеп түшүнүү менде пайда болот. Демек, мен түшүнүүнү ошентип кабыл алам. Экилердин жанында көбүрөөк жүрүп, экилер менен көбүрөөк мындай мамиле кылсаң, алардын ойлонуусун кадимкидей өзүңө кабыл аласың. Эмне үчүн экилер кайра-кайра суроо бере берет? Биз түшүнбөйбүз, эмнеге эле бул суроо бере берет деп көрсө, алар баягы информацияны айтканда сразу эле мээсине кирип кетпейт экен, ошон үчүн кайра-кайра сурап, бышыктап болгон телосы менен сезет экен экилерчи. Ошондуктан алар кайра-кайра сурай беришет экен. Мисалы, менде 3 деген цифра жок деп атам, 3 деген цифра бул анализдин цифрасы. Демек, бардык нерсени анализдеп, андан кийин иш аракет кылууга деп атпайбы? 4 мен 4мүн, шашма болуп атам, 4төр шашма болот. Максатка умтулуучулук көп болот, 4төрдүн максаты да көп болот. Анан эмне кылат? Бул максатты жете элек тиги максат чыга калат, анан ал чыга калат, бул чыга калат. Баарын тең аткаргысы келип эле, 4төр көбүнчө ошондон разрушение кете беришет да. Тигини бүтүрө албай калдым, муну бүтүрө албай калдым деп элечи, капа болушат. Ошондой болбош үчүн эмне кыл деп атат? 3төрдөй болуп анализ кылганды үйрөн деп атат. Демек, 3төрдүн жанында көбүрөөк жүрсөң дагы, ар бир окуяга болгон алардын мамилесин үйрөнүп баштайсың. Андан тышкары 3-үнчү жылы дагы кадимкидей өзүңүздүн өздүк жылыңыз 3-үнчү жыл болгондо, ошол кадимкидей анализ келип баштайт. Бардык нерседен анализдеп баштайсың. Бардык нерседен. Мына сүйлөгөн сөзүңөн дагы туура сүйлөп атамбы? Же болбосо жазаган ишиңен дагы туура жазып атамбы? Бараткан жагыңа мурда мисалы үчүн 4 болсоң, бараткан жагыңа ойлонбой эле бир транспортко түшүп алып кетип бараткан жолдон эстеп, апай бул барбайт да дебейсиң да. 3-үнчү жылың болсо, уже заранее транспортко түшө электе анализдеп, бара турган точкаңды бара турган жериңди билип, ошого жараша мамиле кыласың да. Демек, бизге ар бир цифранын мааниси өтө чоң. Биз чындап өзгөрөбүз деп, өйдөлөйбүз деген оюбуз болсо, аракет кыла турган болсок, анан мындай көкүрөктөгү бир каалообуз аябай күчтүү болсо, анда Кудайым өзү бизге жардам берет. Албетте, биздин аракетибиз болсо. Эгер биз аракетибиз болбосо, эч нерсе болбойт. Кудай деле айтып атат го,
сен жактырган нерсе, сен каалаган нерсеге кичине бир аракет кылып койчу деп атпайбы, аракет кылып кой, анан мен жардамдашайын деп атпайбы. Демек баардык нерсе өзүбүздөн экен. Ошон үчүн достор, менин матрицамда тиги сан жок экен, анан бул сан жок экен деп кейгендин кереги жок. Мисалы үчүн азыр 2000-жылкыдан берки балдарда 2-февраль 2002 жыл болуп калса, элестетип көрсөңүздөр, 2 4 цифра тең 2 болот экен, а матрицада башка сан жок болот экен. Ошондо получается матрицада 9 сан болуш керек болсо, бул балада 2 деген сандан 4 эле цифра болот, калган 8 окошко болуп атпайбы, пустой. Бул эмне дегендик? Мен анда эмне жаман адамбы деп дагы ойлошу мүмкүн. Андай суроолор деле келген бизге, көп эле келет. Жок, андай эч нерсе болбойт. Болгону матрицанын ичинде сандар толук болуп, анан сиз негативде болуп, өзүңүздүн ордуңузду таппай, ошол матрицадагы сандардын минус жагында иштеп жүргөндөн көрөчү, андан көрө матрица пустой болгону жакшы. Пустой болсо, наоборот, аларды нарабатывать этип алган оңой жашоодо. Баардык матрицада толук болуп, бир-эки эле цифрасы жок болгон адамдар деле бар, бирок жашоодо өз ордун тапкан эмес. Ошондуктан матрицам толук эмес, анан толук дегенге вообще маани бербей деле койсоңуз болот. Анда эмесе мен сиздерге бүгүн ушул матрица тууралуу түшүнүк берип кеттим. Көпчүлүктүн суроосу менен бизде ушул интенсив курсубуз жүрүп жаткандыгына байланыштуу, ушул интенсив курстан биз эмнени алабыз, бул интенсив курстан эмнени үйрөнөбүз дегендер бар. Анан дагы кээде мындай суроолор келип калат да. Эже, биз 21 күн келсем, сиздин окууңузда окусам, анан мен деги адам боломбу деген суроолор дагы болбой койбойт. Бир жагынан биз мындай карап, бизге күлкүлүү көрүнүшү мүмкүн, бирок бул чындап эле баягы адамдын ар жагынан тереңинен чыгып аткан суроо. Эмне үчүн дегенде, азыр биз көп адамдар өзүбүздү таппай жүрөбүз. Мен эмне үчүн ушундай проблемалар боло берет, эмне үчүн мен жолдошум менен тил табыша албайм, эмнеге мени балдарым укпайт, эмнеге менин досторум түшүнбөйт, же болбосо мен эмне үчүн элдердей болуп ийгиликтүү боло албайм деген, албетте ар бирибиздин жүрөгүбүздө ушундай суроолор бар. Ар бирибизде ушул проблемалар болуп келген жана болуп келе берет. Качанга чейин деп сурасаңыздар, пока биз өзүбүздү тапмайынча, өзүбүздүн жан дүйнөбүздү түшүнмөйүнчө бул суроо болгон экен. Эми азыр бизде 2000-жыл башталгандан баштап психологиянын эрасы башталды деп атпайбызбы? Муну дүйнө жүзүндө баардык адамдар азыр изденүүнүн үстүндө болуп атат. Баары тең эле мен киммин, мен эмне үчүн мындаймын, мен эмне үчүн андаймын деп эле изденүүнүн жолунда жүрөт да. Анан ошолордун арасында демек сиз дагы ушинтип изденип атасыз. Бул жаман эмес, жакшы эмес, бул норма. Баарыбызда боло турган нерсе. Баарыбыз тең ошентип изденип келгенбиз. Биз дагы ушундай көптөгөн жылдар, мен 14 жыл изденгем. Көптөгөн жылдар бою изденип жүрүп, анан өзүбүздү эми таап, эми кичине мындай бир жок дегенде баягы бир багытка түшүп алдык да, бир багытты алып алдык. Баягы мынтет го, оорулуу адамдын диагнозу аныкталганда жарым айыкканга барабар деп коет эмеспи? Ошол сыяктуу эле бул психология жаатында дагы, эгерде биз өзүбүздүн бараткан багытыбызды туура таап алсак, анда биз уже как будто бир жарым жолду басып койгонго барабар экен. Самое главное, биз багытты туура табышыбыз керек экен да. Ошондуктан бул курста 21 күндүк курс деп эмне үчүн айтылган? 21 деп айтылганын себеби, ар бир адат, привычка деп айтабыз, биз көбүнчө. Ар бир адаттар күнүгө жасай берген кыймыл аракетибиз, ойлогон оюбуз, сүйлөгөн сөзүбүз, аткарган ишибиз, ошолор дайыма кайталана берсе, бул адатка айланат экен. Демек биз ошол адаттарды 21 күн жасагандан кийин бизге ал уже калыптана баштайт. Анан 42 күн жасайбыз, андан кийин 90 күн, ошентип 120 күн болуп, баягы адаттарыбыз дайыма жазала берип, бизге адаттарга айлангандан кийин, привычкага айлангандан кийин, ал адаттарыбыз бизге мүнөздү берет экен. Анан биздин мүнөзүбүз биздин тагдырыбызды жаратып атпайбы? Демек биз 21 күн дегендин аркасында өтө чоң философия жатат. 21 күн бою сиз биз менен чогуу болуп,
Ошол биз берген үйрөтүп аткан сабактарды үйрөнүп, сабак эле эмес, бул жерде негизги мааниси кантип трансформация болобуз, кантип өзгөрөбүз. Жана жогоруда айтып кетпедимби? Эже мен деги адам боломбу деген сөздөрдү айтып жатышат депчи. Ооба, биз адам элебиз, адам бойдон эле төрөлгөнбүз. Болгону биз ушул өзүбүздү тааныбагандыктан минусовой жагыбыз менен, баягы монетанын эки бети бар дегендейчи, оң жагы, сол жагы. Жалаң эле баягы минусовой абалда болгон үчүн, ошол жагыбызды өөрчүтүп ийген үчүн азыр жашоодон кыйналып атабыз. Ошол жакты өөрчүтүп ийген үчүн эч кимди түшүнө албай атабыз. Анан өзүбүз эч кимди түшүнбөйбүз, бирок элдин баары мени түшүнсө дейбиз. Ошентип эле кыйналып келе жатабыз. Демек биз ошол адаттардан арылыш үчүн биз менен 21 күн болосуздар. 21 күндө биз ошондо сабагыбыз 10 сабак. Биринчи сабак бул таанышуу сабагы, организационный моменттерди сүйлөшөбүз. Бул сабак жөнүндөгү бардык техникаларды, кандай иш аракеттерди аткарабыз, ошол жөнүндө сүйлөшөбүз. Ал эми калган 9 сабак, основной сабак 2 сааттан болот, бир күнкү сабагыбыз. Эртең мененки 6-дан 8-ге чейин болот. Анан 21 күн дегенибиздин себеби биз сиздер менен 21 күн бою болуп, ошол берилген техникаларды аткарып, ошол берилген адаттарды мындай бир закреплять этип, бышыкташ үчүн сиздер менен чогуу болушубуз керек. Ошон үчүн 21 күнгө созулат. А так сабак жалпысынан 10 сабак болот. Сабак через день болот. Понедельник, среда, пятница, же болбосо расписанияны карайбыз, же болбосо вторник, четверг, суббота болот. Эртең мененки саат 6-дан 8-ге чейин. Бул курста дагы эмнелер каралат? Бул курста ошол сабактын теориясын ошентип берилгенден кийин сиздер менен, эгерде сиз онлайн байланышта болсоңуз, то есть региондордо Россиядан, Турциядан же башка жактан чыгып аткан болсоңуз, сиз менен онлайн байланышта болуп, мини разбор жүргүзөбүз сиз менен, лично өзүңүз менен. Ал эми бишкектиктерге болсо офлайн чогуу сиздер менен жолугушуу өткөрүп, ошол жерден ошол мини разборду ошол жолугушуу учурунда толугу менен доскада чечмелеп беребиз дагы. Сабактар тууралуу суроолор болсо, ошол жерден толугу менен чечип беребиз. Бул экинчи жагы. Жана дагы бул курста биз курска келген ар бир инсанга өзүнүн быйылкы өздүк жылы боюнча календарды белекке беребиз. Бул календардан сиз быйыл кайсы иштерди аткарсаңыз болот, кайсы иштерди кайсы күнгө пландасаңыз болот, кайсы айга пландасаңыз болот деген нерсенин баардыгын үйрөнүп, баягы жашоонун навигатору да бул календар. Ошол жашоонун навигатору болгон календар менен өзүңүздүн иш аракетиңизди туура багытта пландап алып барууга үйрөнөсүз. Бул курста ушундай өтө мазмундуу болот. Сизди эч ким өзгөртө албайт, өзүңүз гана өзгөрөсүз. Баардык нерсе өзүңүздүн колуңузда. Болгону биз сизге ушул курста багыттарды беребиз. Багыттарды беребиз, үйрөнөбүз. Сиздин кайсыл жерден мындай алсыздыгыңыз кайсыл жерде болуп атат, сиздин күчтүү жагыңыз кайсыл, сиздин балаңыздын күчтүү жагы кайсы, сиздин күйөөңүздүн күчтүү жагы кайсы, кай жери алсыз жагы, эмне үчүн сиз тил табыша албай атасыз дегендин баарына сиз ачкыч аласыз. Көйгөйүмдүн ачкычы деген бул курс, сиз ошол бир гана ачкыч болот көйгөйдү чечүүгө. Ошол ачкычты алыш үчүн ушул курска келип жатасыз. Демек, сиздеги көйгөйлөрдүн баардыгын чече турган бир эле ачкыч бар. Ал ачкычты алыш үчүн көптөгөн техникалар, көптөгөн билимдер керек болот. Аны биз сиздер менен ошол 10 сабактан 21 күн бою сиз менен чогуу болуп, анан чечүүгө жардам беребиз. Албетте, бул өзгөрүү сиздин өзүңүздүн колуңузда болот. Урматтуу достор, анда эмесе жакында биздин көйгөйүмдүн ачкычы аттуу 21 күндүк интенсив курсубуз башталганы турат. Буюрса 11 апрелде эртең мененки саат 6-да сиздерди көйгөйүмдүн ачкычы аттуу 21 күндүк интенсив курстан күтөбүз. Бул курска катталуу азыр жүрүп жатат. Катталуу үчүн төмөндөгү номерге жазыңыз.